Өткөн жумада Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Шайлообек Атазов 18 жаштан 20 жашка чейинки кыздарды чет өлкөгө жалгыз жибербөө боюнча сунушун демилгелеген. Андан бери өзүңүздөр билгендей Ак Үйдүн алдында аялдардын укугун коргогон митингдер өтүп жатат. Супер ТВ каналы бул жолу депутаттарга 18 жаштан 20 жашка чейинки кыздарды чет өлкөгө жалгыз чыгарбоо боюнча депутат Атазовдун сунушун колдойсузбу же жокпу жана бул айымдардын укугун чектөө болбойбу деген суроо менен кайрылып көрөбүз. Биздин мамлекеттин, элдин, улуттун үчүн урай турган бул биздин кыздарыбыз. Кыздарды биз коргосок, алар улутту көбөйтөт. Бир да атене бүгүнкүндө 18 жаштагы чырактай кызын чет өлкөгө барып кордолушун каалабайт. Бүгүнкүндө бул мыйзам эмес, бул пикир. Бул мамлекеттик деңгээлде ойлоно турган маселе экен деген ойду айтып жатабыз. Бул Россия Федерациясынан бизге келген кайрылуулардын жеке баракчабызга жаткан кайрылуулардын негизинде бул жака келген 18 жаштагы кыздар метролордо, түнкү клубтарда, башка жайларда кордолуп жатат. Аларды иш менен камсыз кылуу, алардын укугун коргоо, коопсуздугун кароо боюнча маселе карагыла деп атат. Башкача айтканда биздин мамлекет алардын коопсуздугун караш керек. Биринчиден, экинчиден алар ушул чыкканда окууга барса барсын, иштегени барсын. Бирок окуусу да жок, иши да жок калгандар боюнча, качып кеткендер боюнча, сөөгү келип аткандар боюнча маселе бар. Анан биз бизге жазылган каттарды, кайрылууларды айтып койгонго биз милдеттүүбүз. Айтышыбыз керек алар. Маселе курчу. Өнүккөн Европа, Америка мамлекеттеринде ушул маселе 21 жаштан да. 21 жаштан. Рахмат. Анчы бул айымдардын укугун чектөө болбойбу? Кандай деп ойлойсуз? Айымдардын укугун чектөө эмес, айымдар эле эмес, жигиттерибизге дагы ошондой. Жигит кыздарга да, балдарга да келечекте биз чет өлкөгө чыкса, мамлекет тараптан коргоого алыш керек деген маселе. Чыгарбай коюш эмес. Тескерисинче коргоого алыш керек. Ата-энесинин уруксаты болсо, ал жакта жайланышкан жайы болсо, окуган мектеп, университети болсо, аларды коргоого алыш керек. Андайы жок, барып кордолуп кеткен болсо, биз мамлекет тараптан көңүл буруш керек деген маселе. Демек, өмүс тескерисинче улуттун, кыздардын укугун коргоо болот. Демек мен түшүнүшүм боюнча анда чет өлкөгө чыгарбаш керек эмес, өлкөгө чет өлкөгө чыгып жаткан улан кыздардын укугун коргошу керек. Мен эми коллегамдын берген сунушун сындаганга төрөмөс көрөм. Биринчиден, экинчиден ар бир адамдын укугу 18 жашка толгондон кийин ал адам өзүн өзү жоопту деп эсептелет. Ошондуктан эми кыз киши деп, эркек киши деп биз аларды эки жакка бөлбөшүбүз керек. Ата энеси бар алардын дагы. Ошондуктан өздөрүнүн эрки биринчиден, анан ата энесинин чечими. Колдобойм, сөзсүз колдобойм. Алардын укугу бар. Кааласа чыксын, ата энеси менен бир же университетке баратпы, же колледждерге тапшыратпы. Алардын 100% укугу эркекте эле болуш керек. Сөзсүз колдобойм. Без препятствий алар барып окуй берсин. Эми баягы ар бир депутаттын өзүнүн ой пикири бар, мен ал ой пикирин мен колдобойм. Эч кандай чектөө болбош керек. Бирөөнүн баягы укугун тебелегенде биздин андай эмебиз жок да. Түптөн түз бул айырманын укугу чектөө тиешүү бар да. Менин өлүм ар бир өзүнүн эмесинде 18-20 жашка чейин эгер ата энелер жөнөтсө бул ата энелердин укугу да, кетеби кетпейби депчи. Ошондуктан эгер кыздарды жакшы тарбиялоо болсо, адептүү болсо анан маселе жок. Анын бузулган кыздары ушул жерде өзүбүздүн өлкөбүздө дагы ар кандай маселе болуп атат да. Ошондуктан мен элем бул негизги туура эмес да. Бул эгер возможность бар болсо четке өлкөгө барып окууга же иштөөгө иште берсин да. Бирок туура тарбиялоо мененчи.
18 жаштан 20 жашка чейинки кыздарды чет өлкөгө жалгыз чыгарбоо боюнча депутат Атазовдун демилгесине кошуласызбы жана бул аялдардын укугун чектөө эмеспи? Бул жерден ошо кесиптешим Атазовго мен ой пикирине каршы чыккандан алысмын. Бирок эми мыйзам алкагын ала турган болсок, ошончо мыйзам бар, бойго жетүү мыйзамы, несовершеннолетие деп. Бойго жеткен адамга чектөө киргизишти кишине мүмкүнчүлүгүн чектеп коюбуз да. А бойго жетпегендерге сөзсүз түрдө ал туура айтып атат. Өзгөчө айымдарды биз кое бериш керек да, бойго жетпесе. А бирок мыйзам алкагында бойго жеткен кыздарга биз антип тыюу салганга мыйзам жол бербейт. 18 жаштан 20 жашка чейинки жаш кыздарды чет өлкөгө жалгыз чыгарбоо боюнча депутат Атазовдун сунушуна, пикирине кошуласызбы жана бул айымдардын укугун чектөө эмеспи? Эң биринчиден ачык айтып коюш керек жана Атазов чыкканда мен кошо чыгып ошо элдерге мен түшүндүрүп коеюн дедим эле. Биринчи кезекте бул айтылган сөз, сунуш эч кандай мыйзам эмес. Эртең бүрсү күнү бул мыйзам өтүп калат экен дегенден алыс болушубуз керек. Анткени конституцияда так даана жазылып турган, биз эч бир жарандын укугун тебеле албайбыз. Болгону алын көтөрүп аткан көйгөйү да бар. Эгерде бул шаарларда эч бир көйгөй жаратпаса, бирок айыл-айылдарда чын-чынына келгенде бир аз көйгөй жаралатат. Ошонун мигранттардын алкагында да көйгөйдү көтөрүү максатында ал айтылган сөз болчу да. Ошону мен ачык айтып коеюн, бул мыйзам болбойт, эч кандай чектөө болбойт. Биз билесиздер, зордук зомбулуктун негизинде башка бир мыйзамдарды киргизип атабыз, мына ошол мыйзам менен кете беребиз. Юрист катары айтканда эми биз андай чектөө койгонго акыбыз жок конституция боюнча, себеби биздин конституциялык укуктарыбыз бар. Кыз бала болобу, эркек бала болобу, свобода передвижения деген каратылган, көрсөтүлгөн. Анан бизде мыйзамдар бар миграция жөнүндө. Ал жерде дагы сөзсүз түрдө ушул мамлекет свобода эми эркиндик берген да адамга, адам өзү тандайт каяка барат, каяка жашайт, кайсы жака барып кайрадан кайтып келет. Ал бүт адамдын өзүнүн укугу. Ошондуктан мен ар дайым айымдардын дагы эркектердин да укугун сактоо үчүн күрөшүп келемин. Мен ушундай оюм. Эми 18 жашка толгон паспорт алган жаран ана эле он дееспособный өзүлөрү карайт да каяка барат, Америкага барабы, Европага барабы. А бирок Шайлообек Карыч ал туура мааниде бир жагынан айтты, баягы биз кыргыздар мындай бойго жеткен кыздарыңарды абайлагыла, этияттагыла дегенде жүрөгүнөн күйүп айтты. Аны мен туура түшүнүп турам. Баягы барып турмуштун айынан кыйналып, же болбосо дагы бир башка бир турмуштун терс жерлерине дуушар болуп калбаңыздар деген ойду ал айтып атат ата энелергечи. Биринчиден биздин конституцияда 18 жаштан кийин сырткарыга чыкканга толук өзүнүн эмеси укугу бар. Шалио Карыбекович Атазов ал сунушту өзүнө кайрылган, биздин мигранттар тарабынан кайрылган суроону гана ошого жооп катары берди деп эсептейм. Анткени чындыгында бизге да кайрылып жатат ал жакта биздин ошо 18 жаштагы жана ошондой эле 18ге чейинки кыздардын кыздарыбыздын мекендештерибиздин ал жактагы акыбалы боюнча бизге көп кайрылуулар болду. Ошол саарында эле Шалио Карыбековичке дагы болгону байланыштуу бул ошону сунуш катары айтты. Ал мыйзам жазайлы же башка өзгөртөйлү деген жери жок, ал жөн эле сунуш катары айтты. Мен ойлойм чындыгында туура эле айтты. Анткени биз ошол жакка кетип баратканда эч болбосо 18 жашка чейинкилерге ата энесинин тил катары кылуу же болбошо ушундай нерселер менен жөөтүшүбүз керек. Анткени бизге чындыгында көптөгөн мигранттарыбыз кайрылып жатат. Көпчүлүк эл өкүлдөрү депутат Шайлообек Атазовдун мындай демилгеси туура эмес экенин жана айрым мыйзамдарга каршы келерин билдиришсе, депутат Атазов өзү бул 18 жаштан 20 жашка чейинки кыздарга эле эмес, жигиттерге дагы тиешелүү болорун жана бул алардын укугун коргоого багытталарын билдирди.